Hurmatlı Kırgızstan tırgınları, ben Mamajanım Dilşat. Oşo Nokat Aymaktık Oorukanasının infekciya bölümünün emine koronavirus boyunca bölüm başçısımın. Azır bizde отделенияда bir врач, bir реаниматолог врач, эки медсестра, үч санитарка иштейт. Бул смен менен алмашабыз. Азыр биз силерге көрсөтөбүз, больнойлорубуз Оор абалда келген больнойлор бар. Ошолорду көрсөтөбүз. Мына бул биздин медкызматкерлер, медайымдар жана реаниматолог Төрөөз бакыты. Азыр бизге Оор больной келгенде кишине айтабыз, анан кандай болгон, кайсы күнү келген, бар жокту айтып беребиз. Эми анонимдүү сакташ үчүн ооруну көрсөтпөйбүз. Бирок бул этап 20-чылда келген. Аябай ооруна келген болчу. Биринчи келгенден кийин аябай кыйналган, бизге аябай бир жагынан кыйын болду бул больнойду бул этапта бул абалга келтириш. Азыркы абалда Кудайга шүгүр азыр кыйла жакшы болуп калды. Мерезе бул азыркы абалда бул эми жакшы болуп кетип аткан абалга. Кудай кааласа. Алла насип кылган болсо бул этапты биз жакын күндөрдө жакшы кылып берип үйүнө семьясына чыгарабыз деген үмүттөбүз бар. Азыркы күндө бизде могул жердеги синдромдук шифоналарыбыз толугунун жетиштүү берген. Могул жердеги ачкан болсак биздеги бүт бар жагы аябай жакшы синдромдук шифоналарыбыз менен берген. Муну дагы биздин аймактык оорукананын директорунун чоң эмгектери болсо керек. Анан дагы мындай шифоналардын аппараттарыбыз аябай жетишкендик. Бул дагы жаңы кишилердин аппараттарыбыз. Могул жерде дагы бир эмес болсо бул жерде төрт бир эле палатанын ичинде төрт. И ошондой учурда мындай кишилердин концентраторлорубуз менен дагы толугу менен жетишкенбиз. Бул палатанын негизги чоңдор жугуштуу оорулардын бул бейтаптарга ыңгайлаштырылган менен салынган аябай жакшы шарттары бар. Себеби дегенде бул жерде биздин бир эле бейтаптын өзүнө индивидуалдуу жатпайт, жалгыз өзү үчүн мындай аябай ванна душу ходеса ракаиналары менен ар бир бейтаптын үчүн өзүнчө бөлүнүп проект менен тартылышкарылган. Бул жерде өзүнүн арестандары, бул жерде өзүнүн ысык муздаксыз менен азыркы тамагынын сабактары азыркыдан и ошол эле жерде экстремдүү бул өздөрүн дагы чыгууга өздөрүнүн фактары бар. Себеби бул ар бир бейтаптын өзүнүн чыгып турган нерсе өзүнчө болуш керек. Азыркы күндөрдө Кудай кааласа биздин бейтап толугу менен канчалык бейтап келбесин, биздин больница канчалык бейтап келбесин биз даярбыз деген үмүттөбүз. Ошондой эле биз өзүбүздүн акимдерибизге чоң рахмат жана чоңдорубузга, аймактык оорукананын биздин башчылыгы дарыгерибиз Асангүл Марфичке чоң ыраазычылыкты билдирип кетебиз. Кудай кааласа. Бул жакта иш жумуш боло турган өзүбүздүн биринчи этажыбыз. Бул инфекция бөлүмү эки этаждан жайлашкан. Бул биринчи этаж. Биринчи этажда оор бейтаптарды карайбыз. Основной. Экинчи этажда уже айыгып кетип аткандарды, экинчи этажга боксторы бар өзү. Экинчи этаждагы кутту ошондой условиялар түзүлгөн. Запаста мындай концентраторлорубуз көп, отсутствует стол. Бул жакта дагы аппараттар турат. Ар бир бейтапка мындай өзүнүн палаталары берилген.